Туугандар, биз Ак Жар жаңы конушундабыз. Достор, биякта бүт баары тең эле качып кетип атат. Бул эмне? Сүзүмө. А эмне минтип турат? Момундай условияда вообще болбойт. Насвайларды алгыла. Көчөдө. Тамактын арасына аралаштырып берет. Тартай болду. Эмне болду? Иә. Туалеттин жанында болбойт да мындай. Ак Жардагыларга боло берет деп эле минтип иштеткенге болбойт да. А бул газбаллон эмнеге бул жакта турат? Тигил жагын жасап туруп, анан бул жагын жасашкан эмес турбайбы? Кир бул эжеке. Санэпидемстанция келгиле, карагыла, ушул жерди оңдогула. Анан да ушул жердин ээлерине бир ооз айттык, биз кайра келебиз, жасагыла деп. Светофордун жанындагы эле ашканалар. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Туугандар, биз Ак Жар жаңы конушундабыз. Анан ушул жерди карап койгулачы деп көп айтышкан. Келдик. Каян экен? Иә. Я, эмне жалпы? Ким администратор? Эмнеге? Иә. Ким карап атат анан бул жакты? Сизби? Камеранын аркасынан чыгып көрсөтсүн. Келбейсиздерби? Саламатсыздарбы? Кандайсыздар? Не сахар берүүсү Умар Даданов. Достор, биякта бүт баары тең эле качып кетип атат. Халат, бахила, чепчик деген нерселер барбы? Иә. Туугандар, биз деген Ак Жар жаңы конушундабыз. Анан ушул жактан жашоочулары, ушул жактан тамактанышсаң, ушундай санитардык абал өтө жаман деп бизге чалып көптөн бери айтып келишет. Ошон үчүн келдик, көрсөтүп коелук деп. Тигил жанында эмне бар дейсиң? Каянда экен? Бул жаны? Азыр эшикке чыкканда түймө коюп калыптырбыз. Иә. Салам алейкум. Алейкум. Кандайсың? Салам алейкум. Кандайсыз, байке? Жакшысызбы? Иштеп атасың? Маска тагып алабы? Ага, кеттик. Камера толуп. Аз баякты көрөйүн. Саламатсызбы? Сен дагы түшпө камерага. Кандайсыз? Жүзү торт бер да, брат. Пожалуйста, жүзү. Ой, тартап. Я жүзү торт бер, торт бер. Таза иштейсиздерби? Таза иштейм мен азыр. Иә. Салам алейкум. Не сахар берүүсү? Умар Дадан. Кандай дейсиз? Жок, спорт этейин деген деле жок мен. Просто тазараак иштебей жанагы. Өзүм тааныштырып коеюн. Билем, тааныйм, тааныйм. Оларды карап алчы. Кантат дегендер, иә. Бул эмне? Сүзүмө. А эмне минтип турат? Эмнеге минтип турат? Жаңы келди да, холодильник салып койду. Тартчы ылдый жан. Тазараак эле иштебейсиңерби? Бул жакшы. Кимге берип атасыңар силер? Элгеби? Конечно. Иә. Мен топ. Алып эле сорам. Жок, жасап берип аткандан кийин берип тартабыз да. Силер арендага алып иштеп атасыңарбы? Анан бизге айткан эмес да, ошондой. Анан өзүңүзгө неме кылып условия создавать этип албайсыңарбы? Ошо, знаете, вот ашыныш болбойт, бизде финансовый эмелерибиз бар, проблемаларчы. Аракет кылып атабыз, конечно. Жакын. Жок, аракет кылып атканды мен көрүп эле турам да, аракет кылып аткан. Бул жерде аракет жок да. Во-первых, суу жок да. Негизи эле суу вообще жок болот. Жок да. Биз ташып келебиз. Бияктачы. Момундай условияда вообще болбойт. Понимаю, конечно. Өзүңүз деле карасаңыз, просто күндө жүрүп. Могу жазында бар го, могу, то есть келатат күн жылыганда полный бузуп, анан кафелдеп, ягында чейинчи, анан ошондой кылабыз деп ошондой атасыз. Хозяин менен сүйлөштүк да. Кылабыз деди. Берлечи, потому что биз эми нам тоже совесть мучает да, анткени ушинтип келип калса, Биз деле таза, жакшынакай иштеткибиз келет да, шаарды көрүп келип атабыз, мындай айткандачы. Эми бул жакта деле, бул жакта эми шаардагылар менен бул жактын айырмасы эмне? Биякта деле ошол эле. Условия. Биякта деле ошол эле. Эми кичине создавать этип алыңыздар да, муну тазалап пазалап мындай аракет кылып койсоңор болобу, буларды жабып, могу дубалдарды, тигинин ылдый жактарын тазалап, тамеки чекпей. Мына тамекинин окуркалары турат. Биз жаман нерсе айткан жокпуз да, чоңуз. Жок, нормально. Просто тазараак эле иштеп койгула деп атабыз да. Суу эле ташып келебиз, ушундан эле эме алабыз. А так негизи биякта негизи полный ремонт кылабыз да. Насвайларды алгыла. Көчөдөн. Тамактын арасына аралаштырып бересиңерби? Жок. Иә. Жок. Мына могу караңызчы, мына бүт баары түшүп турат, баары жагы жер болуп, мисалы, жуулган эмес. Бир сыйра жууп неметсеңер, аракет кылып аткандар билинип турат да. 3 күндө эле ошондой болуп. Билинип турмак, аракет кылып атсаңызчы. Азыр бул жерде эч кандай аракет жок да. Бизди көрөсүзбү? Жок, көрбөйм. И анан кичине тазалап койгула да ошого жарашачы. Биз кантип кыйналып жүргөнүбүздү көрүп эле атасыңар да. Кандай нерселер болуп атат. Өзү көрүп, постоянно көрөм анан. Могу телефондорду да тартып көрсөтүп. Бизге да бир күнү келсе, ошо өлдү деле дегендей эметип жүргөнбүз да. Эми болот, баардыгы. Өзү жаз эме эмне эле жасатайлы деп атабыз деп айтып атам. Кафелдеп, как положено. Тазалайсыздарбы? Ооба, конечно. Иә. Качан? Бирок Бир жакында бүзүлөт бу жерде, братан. Ошону күтүп атабыз да. Мына жол бүзүлөт, ошо ремонт. Жок, өзүңүздөргө мен түшүнүп атам, аны кийин жасаган атасыңар. Ага чейин өзүңөргө условия создавать этип алсаңыз болобу? Тазараак кылып хотя бы да? Да, конечно, моуну жууш керек эмес, жерлери таза. Буну канча сом сатасыздар бирөөнү? Бир литрешке? 20 сом. Деме тандырда самсы да бар экен, э? Ошол жакшы кичине жасап албайсыңарбы? Я биякты только нон жасайм. Биякта негизи только аны. Жок, анан мен түшүнүп атам, кичине жасап албайсыңарбы дейм. Ооба, эми бөлү бүзүлөт, анан кайрадан жаңы курабыз. Жок, такыр эле эмне бул, мындай болбойт бул, мындай. Чынын айтып. Мен мындай жерди көптөн бери көрө элекмин менчи. Ол жерлерди тартып көрсөтүп алдың да? Жок, атпай кое берем, суу дагы чыкпай калган да. Жок, суу чыккан. А силер тияка берип атасыңар да, ошол болуп атпайбы? Сууну ягы тияктан тошоо кылып келип атабыз да азыр. Эми түшүнүп койду, уят болду. Жок, сатып атасыңар да. Акчаны берип атабы же полный карызга берип атасыңарбы? Э, конечно, карызга. Ошого жараша бул жерде аракет кылып жасап алгыла. Болду, ошо. Ушул жерден эле ыраазы болуп экен. Тартай болду. Эмне болду? Иә. Элдин баары эле тартып. Жок, эми биякта бала чакам бар дейби, семья. Чогуу иштейбиз деп. Ойло жок эми. Ойло жок, коляска турат биякта. Энди коебуз эми тартып. Жок, мен сиздин коляскаңызды тартып атам. Энди камера эл көрөт да эми. Колясканы? Иә. А эмне киргизесиз анда бияка колясканы? Эми кичине балдарым бар, садикте окуп. Түшүнүп атам, анын кичинекей балдарыңар бар экен. Бүт баарында эле кичинекей балдар бар. Болду, тартып. Мен сизге эмне жаман нерсе айтып атамбы? Алгыла анда коляскаңарды, бул жерди тазалагыла бүт баарын. Жок, просто суу жок да, азыр түшүнүп атасың, ше. Анда иштебегиле анда, анда иштебегиле. Бир күн иштебейбиз, биякта элдер. Суу жок деп бирдеке десе эле ушинтип милдет кылып, андай болбойт, бунун баарын тазалагыла, жуугула. Тартчы. Аркы бут кийимдерди көрсөттүм, ушул жерлер раздевалка экен да. Жок, түшүнүп атам, чоңуз, мисалы, оокат кылып атасыңар, эптеп иштеп атасыңар туурабы, бир нерсе кылалык депчи. Анан ошого жараша мен айтып атам да, суу жок экен мейли. Анан биякты ооба, карыз төлөп. Ошо, анан биякты бузуп туруп башканы салып берип атабыз, салып беребиз деп айтып атасыз. Ошону айтып атыптыр, анан суу жок болуп атат, карызга иштеп атабыз дейсиңерби? Ооба. Ошентип иштеп атасыңар, аны түшүнүп атам да. Бирок бул жерде эми элге сатып атасыңар, өзүңөргө кичине неме кылып алгыла. Масканы биз келгиче эле тагына бербейт беле? Жүзү көрүнбөсүн, эл таң туугандай көрөт, эл көрөт. Жок, ошого жараша тазараак иштеп койгула. Мен жаман нерсе айткан жокмун. Видеого чыгат дегенде жаман айткан жокмун мен, байке. Өзүңүз эле азыр алдан тотосуз да, не иштеп атасыз. Таза иштейбиз. Жок, ошону түшүнүп атам, просто бул жер жакшынакайраак кылып өзүңөргө ылайыкташтыр деп уборка кылып алгыла деген. Болду, болду. Просто 2 күндөн суу жок, ше. Качан келейин мен? Келербиз, суу чыксын, бир 2-3 күндө чыгат деп. Биз кийинки келесиңер го, биздин колубуздан пока генеральный уборка анан мындай. Ошо генеральный уборка арзан эле турат, кичине буну жасап алсаңар болот бул жерде. Ошого эле жакшынакай кылып. Анан башка пока жок да. Хорошо, мейли. Ассалому алейкум. Сакырбек, алло, жүрүңүз, менен бирөөңөр басыңызчы бул жерге. Ошо келди уже. Администратор чакырып атат десеңиз. Кирсең, ана бул жагын кичине жакшыраак ремонт кылышыптыр, молодцы. Колду сүрүп туруп, жана келгенде мындай эмес болчу. Иә. Тартып койчу берсең. Жок, бул жак жакшы жасаптыр, мунун ичин. Молодцы, аракет кылып. Биякты эмне, жалып салдыңарбы? Бияк жалып салдыңарбы? Иә. Ошо шашлык жасаган жагыңызды көрөлү. Холодильниги го дейм, э? Бул иштебей эле экен, э? Же иштеп атыптырбы? Иштебей эле ушунун ичине эле салышат турбу. Иә. Азыр иштеп турабы? Жок, ал жагы. Тиги ар жагы туалет экен. Ар жагы. Бул иштебейт да, тигилер иштебейт. Я эмне, тияка киргизбейсиңер ичине. Туалеттин жанына болбойт да мындай. Жок, ошо морозильникти бияка эле койгонбуз да негизи. Туалеттин жанына болбойт да. Кирлерин каралычы полный. Туугандар, биз Ак Жар жаңы конушунда Ак Жар деген кафе, Ак Жар деген кафенин ичиндебиз. Анан ошол ушул шашлык жасаган тарабы ушундай экен да. Ушул жака маринадтар бул холодильниктин ичине коюлат экен. Андан кийин бул жагын тартып койчу. Бул жагы эми склад, мурунку иштебеген нерселердин бүт баары тең турат. Анан мына бул жер туалет. Келсең. Бул жагы полный эле мусор экен. Тартып койдум. А эмне туалеттин жанына коюп атасыңар? Иә. А, сиз эмеспи? Шашылычы. Ол жер туалетте чын эле туурабы? Же калп айтып атамбы? Туалет экен. Туугандар, биз келгенден кийин бири-бирине айтышып, анан аябай тез ушул жанында жайгашкан кафелер баары тең жабылып алышат да. Ошондуктан жетишпей калабыз да анда. Саламатсыздар. Кандайсыздар? Ден соолугуңуз. Не сахар берүүсү Умар Даданов. Бул жакта элдерге кандай шартта тамак жасап берип атасыңар, ошону көрүп коелук деп келгенбиз. Ушул жер кухнясы. Биз эми арендага алганбыз да. Арендага алып анан. Канчадан бери иштейт? Биз жакындан бери иштеп. Арендага жакын бери алганбыз да. Биякта кышкысын жанагы от жакканда бүт буу болуп кетип атпайбы. Ошон үчүн берип койгонбуз. Ремонт кылып туруп анан кийин. Өзүңүз эле иштейсизби? Санэпидемстанция келеби? Бияка азырынча келбейт, санэпидемстанциячы. Азырынча келбейт. Негизи кафе деген тиешелүү документтер барбы? Бияк кафе экенине. Мен биякты жайында полный ремонт кылдырайын деп азыр кышкысын ремонт кылдырбай атам да. Жайкысын мунун үстүнөн суу өтүп атат да, түндө элечи. Ошон үчүн полный биякты ачып таштап туруп, анан кайрадан дагы ремонт кылдырып бериш керек да. Мен ошол жерге кирдим да, например, жаңы элечи. Азыр эмнени сүйлөрүмдү билбей калдым да менчи биякта. Ол жер болбойт тамак жасап берген элдерге. Ошо биз такыр жооп бербейт бул жер талапка. Өзүбүз жооп бербейт экен билебиз. Болгону бирок иштетип атасыз. Айла жок, ала багыш керек. Но ошол жараша кичине мындай берки кыламын, бирок ушул ошого жараша мындай кичине өзүңөр деле уборка кылып койсоңор болот бул жердечи, хотя бы да. Азыр жаңы эле келип эми ичтерин суулайм. Айткыла бул жерде иштеп аткандарга бүт баарын тең ушу кухняга салгыла, иштеткиле. 20 жыл аренда берем. Бирок Подъездде проверка өткөрбөйт да. Бул жагын карачы, мусор сразу чыккандан кийин. Бияктан ушул Ак Жар жаңы конушундагы эле элдер келет да, ушул жерге эле тамактанган, туурабы? Анан Ак Жар деп туруп эле, Ак Жардагыларга боло берет деп эле минтип иштеткенге болбойт да. Мага аябай көптөгөн жарандар кайрылды. Ушул жерде, билесиз да, канча деген адам жашайт. Келип бир ооз айтып койчу, карап койчу деп. Ошо болгон, полный ремонт кылабыз деп, ремонт. Жок, ремонт түшүнүп атам. Аны мисалы, ремонтту сиз деген кийин кыласыз да, эжеке. Атыңыз ким? Айгүл. Айгүл эже, мисалы, ошо аракет кылып, даярданып, акча топтоп, андан кийин кыласыз да. Ага чейин бул жакты неме, уборка кылып койсоңуз болобу? Мен азыр жаңы эле келдим да бул жаккачы, азыр эми жаңы эле келдим. Ушул жак ачылгандан бериби? Жок, ачылгандан бери эмес. Жок, ошону айтып атам, жөн эле уборка кылып, хотя бы уборка кылып койгулачы деп суранып атам да. Бул жер такыр эле болбойт бияк. Тартчы могу неме, мойканы хотя бы жакыныраак көрсөтүп койчу. Айбек, сен деле көрсөтүп койчу, берсең. Тетиги отундардан бери бүт вообще жооп бербейт бияк. Элдин ден соолугу атпайбы, эжеке, туурабы? Интернетти ачсаңыз эле акча чогултуулар, кичинекей балдар ооруп полный. Ушунун аркасынан эле келип чыгат. Мисалы, биз билбейбиз, мен деле билбейм. О, ушунун аркасынан келип чыгат да, акырын акырын. Ошого бирден бир себепкер сиз болуп калышыңыз мүмкүн да. Мындай эле айтып коеюн, на совесть эле просто. Могу жакты тазалап коюңуздар, эжеке. Болбойт мындай. Бул жакта сиз эмеспи? Саламатсызбы? Кандайсың? Жакшы. Не сахар берүүсү Умар Даданов. Белгилеген. Халат, бахила, чепчик деген. Иә. Халат деген нерселер жокпу? Бахила. Эмнеге? Биздин берүүбүздөн кечке эле айтып эле атабыз го, алып койбойсуңарбы? Кухнясы жакшы экен, э? Жасап турайын. Бирок момундай нарушениялар бар да. Мен жаңы эле ушинтип мактап келатсам, туугандар, жакшы дегенде, эми кухняны ушул жердин ээси салды. Жашынакай кылып, баарын кафелдеп, бүт баарын коюп туруп, андан кийин момундай нарушениялар кетет да, бүт баары. Полдо турат, момундай чаң нерселер кирет ичине. Ошол нерселер жаман да. Ошого жараша эле ушул жердеги иштеп аткандар ошолорду аткарып койсоңор жакшы болот да. Мындай телефондор кирет. На, бут кийимдер. Көрсөт койчу. Ушундай нерселер болуп калат да. Биякта атайын складка алып чыгыш керек болчу. А эмне, үстү үйбү? Үй үстү. Сиздикиби бул жер? Жок. Сиз эмне болуп иштейсиз? Поварбы? А бул газполон эмнеге бул жакта турат? Ушул жерге коюп иштетебиз, билбейм муну деле. Хозяин чакырып коесузбу? Хозяин жок үйдө. Администратор. Бул жерди караган бирөөнү калтырып кетиптирби? Ооба, баарыбыз эле карай беребиз өзүбүз иштеп эле. Буну чыгарып койгула. Газдыбы? Макул. Сыртка. Макул. Жарылып кетсе билесизби эмне болот деп? Ооба, билебиз. А бул жагы да бар экен да. Тигил жагын жаңы эле мактап келатсам, тигил жагын жасап туруп, анан бул жагын жасашкан эмес турбайбы? Качан жасайт экен ушул жерде? Тартайм могу жырлардын баарын тартып көрсөтүп кой. Огнетушитель ой коюштур. Ушул жерге мындай такыр болбойт достор, мындай жерден тамак жасаганчы. Негизи эле бул жер деген склад болуп эсептелинет да. Дөңгөлөктөр тартып көрсөтүп койчу бул жактан. Болгон нерсенин бүт баары тигинен чанада жатат. Бүт баары ушул жерде турат, анан бул жактан эле тигинтип 50 сомго чейинби ошентип мына ушундай кашандарды сатышат. Анан бул жагын газ баллонду карап коюңуздар. Ошондо тетигил жерде канча үчөө турду э? Бул жерде 3 газ баллон турабы? 3 газ баллон, 4 газ баллон. Эжеке, эч ким тирүү калбайт бул жабылса. Хозяинга айтабыз. А бул жерде эмнеге ремонт кылбайсыңар? Эми кылган атышат. Эми кылабыз деп атышат. А буга чейинки жеген элдердин ден соолугучу? Мисалы, мондай жерде болбойт жазаң. Тазалап, жыйнап эле турабыз, бат-баттан которуп эле. Май эме ушул болуп турат да. Буюрса. Нандар эмнеге мынтип турат? Жок, жабык, жабык. Эме, азыр эле клиенттерге алып берди го, мынтип жаап алып нандар. Ну, коробканы кетирчи. Коробка таза, тазалап турабыз. Кир бул, эжеке. Макул, там негизи мурикини пленкасын алмаштырып турабыз да. Ушундай ящик алып келип турайынбы сиздерге, сонун болуп алып турганга? Кечиресиздер эби. Бул жагы погреб бул жак? Туугандар, биз Ак Жар жаңы конушуна келдик. Бул Дордой тараптагы объезднойдогу ушул жерде тамактануучу жайлар акыбалын сиздерге көрсөттүк. Көп адамдар чалышкан, көп адамдар айтышкан ушул Ак Жарды карап койчу деп. Санэпидемстанция, келгиле, карагыла, ушул жерди оңдогула. Анан да ушул жердин ээлерине бир ооз айттык, биз кайра келебиз, жазагыла деп. Светофордун жанындагы эле ашканалар.